Баштайлык бичлер менен малярдык концентрация жана иондук концентрация жөнүндө сөз кылганы жатабыз. Эгерде малярдык концентрацияны эсептей алсаңар, формуласын билсеңер, ушул түшүнүктүн өзүн түшүнсөңөр, анда иондук концентрация ошондой эле. Ат эле айтып турат айырмасы иондордукун эсептейбиз концентрацияны. А малярдык концентрацияда заттын санын эсептейбиз. Концентрация деген сөздү өткөн сабакта да тааныштык. Жанагы концентрацияланган эритме же куюлантылган эритме деп жана суюктуган эритме деп. Андан айырмасы бар. Мына аныктамасын окуп көрөлү. Аныктамада мындай деп айтып атат. Малярдык концентрация 1000 миллилитр сууда эриген заттын саны дейт. А заттын саны болсо эмне менен белгиленчи эле? Туура ню деп да белгилейбиз, же болбосо кичинекей англис тилиндеги эн менен да белгилейбиз. Бул физикада кандай болсо, химияда деле ошондой эле заттын саны. Ню дегенде физикада көп белгилеп айтып жүрөсүңөр, китеп бумарына ню деп жүрөт. А химияда айрым китептерде ньюнун ордуна кичинекей англис тилиндеги эн тамгасы менен да белгилеп жүрөт. Ошондуктан мен маселе иштегенде эквиваленттин тең берип атам, силерди көрсүн деп. Анда азыр 1000 миллилитрди көргөндө силер көлөм жөнүндө түшүнүп эстедиңер болуш керек. Анткени миллилитр, литр, булардын баардыгы көлөм э. Анда демек малярдык концентрацияны кайсы тамгада менен белгилейбиз ошого көңүл бурасыңар. Биринчи формуланы окуйм. С барабар С бөлүнгөн В. С деген демек малярдык концентрацияны белгилениши. Н деген азыр эле айттыңар заттын саны. В деген көлөм. А көлөм болсо дайыма так калыш керек. Өткөндө мен эргичтикти айтпадым беле. Дайыма 100 грамм сууда белгилүү температурада деп айткан. Салыштыруу үчүн дайыма көлөм менен температура бирдей болуш керек деп. Ушундай эле бул жерде дагы ошол эрген заттын санын эсептеш үчүн биз моль концентрацияны кылып. Сөзсүз түрдө 1000 миллилитр бир эле санды алыш керек да. Эми азыр бул жерде формулада миллилитрде дайыма 1000 деп бербестен формула менен эсептөөдө литр менен алышат. 1 литр деп алсак туураараак болот. Маселе иштегенде дайыма литр менен алабыз. Азыр астыда бир нече маселени иштейбиз, ошондо эсиңерде болсун. Айталай, формулага миллилитрди эмес, литрди коесуңар. 1 литрди. Эми экинчисин карайлы. J деп туруп мен жазып койдум. M барабар N бөлүнгөн V. Катышы окшош эле экен. Мольду көлөмгө бөлүп атабыз. А эмне үчүн сынын ордуна M'ди коюп койдук? Бул экөөнүн айырмасы мындай. Малярдык концентрация С менен белгиленет. Бирдиги моль литр. Моль деген заттын саны, литр деген көлөм. Көрүңөрбү, моль бөлүнгөн миллилитр деген жокмун, э? Моль бөлүнгөн литр. Ошондуктан 1000 миллилитр эмес, 1 литрди коебуз формага. Анда бул жерде малярдык концентрациянын сандык маанисине көңүл буралычы. Бул сандар кичинекей сандар болот. Эсиңерде болсун, кийин маселе иштеп атканда дагы чоң сандарды издебей, кичирээк сандарды издегенге аракет кылгыла. Жооптордон. Бул 1 миллилитр, 0,5 миллилитр, 0,1, 0,01, 0,001 деп ушинтип кете берет. Ал эми М деген эмне? Бул эки синоним. Малярдык концентрация деп деле айтсаңар болот. Малярдуулугу деп айтсаңар болот. Кийин эгерде фармацевт болуп иштеп калсаңар, технолог болуп иштеп калсаңар, деги эле химия тармагында медицинанын кайсы багытына барсаңар дагы лабораторияларга киресиңер. Мына ошол лабораторияда көбүнчө сыртында чоң М менен жазып коет. 1М, 0,5М. Бул малярдуулук дегенди түшүндүрөт. Малярдуулукту силер автоматтык түрдө бул малярдык концентрация бирдеги моль литр деп билишиңер керек. Эсеп чыгарганда силер моль литрди колдоносуңар. Эсеп чыгарганда көбүнчө сыны колдоносуңар. А бирок лабораторияда иштегенге келгенде ыңгайлуулук бул малярдуулук белгиси менен колдоносуңар. Этиштин сыртында ушундай деп жазылат. Андан сырткары бул эритмелерди аттоодогу дагы бир ыңгайлуу вариантын колдонуп жүрүшү. Бул эритменин аталышын бир малярдуу эритме, жарым малярдуу эритме, эгерде 0,1 болсо децималярдуу, 0,1 болсо сантималярдуу, акыркысын дагы айырмасында биз нөлдү жазышым керек экен, могу жерде оңдоп коеюн э, комментарийди алып туруп калып калыптыр бул жерде бир нөл э. Ошондо миллималярдуу көрдүңөрбү, деци, санти, милли дегенди силер математикадан өткөнсүңөр. Ошондуктан жарым малярдуу дегенде 0,5,
Yani bir malardı dese, cümle bir. Navuşlardı sizleri istep kalgıla. O yurtta özgücü esepterdi bergende uşul atalış tatsa bir bot. Bir malardı ötme, jar malardı de. Uşunda sizleri esep çağırıma gelgende bu sını. Bir mol litre degende de alasma. Bu emisler için çok düşünük oldu. Emi esep çağırıp kuralı. Bu eseplerde sizlerge kulpağa salıp olam. Hareket kılıp gördüğünüz boş gerek. Daima eseplerde men erte sabahtan sevim. Sizlerge mazga uçtuğum ertelik olsun da ama bu yerge gelgende sizler üyden kıynalıp, çağralbay, bir top kıynalasınlar. Gene temanı kürgün çoksınlar, esepte canı tanış odasınlar. Anı çıkarışın sizler internette karasınlar, kitaplarda açasınlar, uvaqıt bölüsünür. En neyiskisi jakşılap düşünüp koyusunlar. Çıkarıp koyusunlar andan jakşı. Yok, çıkar almasanlar da oşonu maselenin joğun kütüp oşonu kaysi çerde kanday olup degende dayar bolsun dep, sizlerde meye çabıl bolsun dep, niyette salıp koyudan. Bu sizler için efektif. Buna hazır, bu yerde 28 gram massa verildi. 250 mililitr gülüm verildi. Bizki hazır malardı olup da anıkta kaladı odur. Artık slaytka getirdim olsak, artıkta getireyim mi? Malardı olup degende buna, malardı olup belgeleşti hazırlaydım. 1 malardı, 0,5 malardı, 0,1 malardı da. Buna ne olacak etrafı? Malardı olup belgeleşti. Sizler şunu tavış için, malardı olup dele tapsanlar bulup, cevap olsa buna, S, mol formula verin tapsanlar, bari bir şey düşünüktü verip de ayrılmaz çok. Andasiler buna mol formula ile bundan sonra yetişti. Bir hafta ne varken? Sizlerin masaya yerin şartına masa cürüp, ben gülüm cürüp. Demek mol çok oldu. Mol de tavış gerek. Ama mol de tavış için sizler burada mol formula ile gözler. Mol de tavış için masanı molekül alt masaya bölü üstteki formalı 8. kastik gözler. Avogadro sanı degen çıkıyor. Uşul temanı men astıngı sizlerde avgustun başında okumadık, uşul jerde karaganız. Eger de bilseler, anda oynalı. Birinci MR'di tap koydum. 56. Birdeki bol boy, molekül akmasanın. Eger de M dese, anda. Jönele M dese, anda birdeki bol. Ankeni M'din tavuş için sizler masanı bölüp basınlar var. Masanı gram, mol. Gram mol bu kalan. Uşun için molekül alt massa dese, MR dese. Sizler cünnele 56 deyip çasıp koysunlar. Eğer de M dese, da 56 gram mol deyip çasınlar. Örtü de bu tonki vaprosta bunu bir et de sıroba. Uşun için ayırmasın bir gülü. MR degen R salıştırmalı degen düşündürüm. Uşun için salıştırmalı masalarda başka gömürtek atom masasının 12'den bir bölümüyle salıştırıp tavlansan. Uşun için bunun bir deyi çok olur. Bu yerde olsa, naz formada göre odasınlar, masanın moyunu bölüp bana tağı tanısın. Şunluktan bunun bir deyi var. Hazırkı sizler ayet etken de şunlu. Malardık menen, jana malardık konsentrasyonu gözüktüm mü saytta? Bunun bir önünde var, bir önünde çok olup kanı şu. Andan arka ettik. Buna emerde taptık, em gülüm karaylı. Gülüm gülgende esin yerde olsun. Buna da ayttım, hazır dağı çok aydılaydı. Formulağa hiç kaçan mililitrede koy koyuruz. Litrede koyuyoruz. Uşunduktan 250 mililitre degen maselenin şartındağı mililitrede litrge aylandırış üçün bunun fizikadan da matematikadan bilesiner kantip litrge aylandırağız. 250 mililitrede 1000 mililitrege köyütsünür 0,125 çıkart uşulsan demesi olur. Biz Diyanan koştuk bile kurbağa. Diyana koşulduğu. Diyana biraz geçip kalktısın. Ben seni karalara öptürüm. Candan beri koşmaya. Ben koşkonduğu olguğunda. Ben de bakıla kalktırım geçip kalktım. Azı zapisten görü olasın. Ağızın kılardı. Hazır. Cahşık demesin. Biraz ötüp gittik. Bir düşündürmelerde zapisten görü olasın. Aslında buna Diyana koşulduğu arayıp olmuşu. Bunlarda kaytalardık hazırla. Malardı konsentrasyon 1000 mililitre suda ergen zaptın sanı formülasyonu tanıştık. Sıvara var. Ergen gönlü.
aslında düşünüktörü salıştırdık. Malardı konsentrasiya menen malардуулук бир эле түшүнүктө. Андан сырткары ушул эртмелерди эрт менен аталышын бир малардуу, жарым малардуу, десим малардуу деп аташып бирдиктерди карадык. Азыр маселе иштегенде көпчүлүгүндө муну колдонуп атабыз. С барабар муль бөлүнгө в. Ушул формула менен иштесек да болот же бул формула менен иштесек болот. Мына ушул слайдды жаңы эле карап өттүк. Азыр биринчи маселени чыгарып атабыз. Анда мынакей биринчи молекулалык массасын таптык, калий баштык. Калийдик 39, кышкыл тектик 16, суу тектики 1. Баарын кошсок 56. Мына молекулалык массасын таап алгандан кийин эми азырлай айтпадымбы, формулада эч качан миллилитрди койбойбуз. Аны литрге айландырып алыш керек. Ошондо туура болот да. Ошондуктан мынакей мен формуланы коёрдум. Астында биринчи литрге айландырып алдым. 250 миллилитрди 1000ге көбөйтүп 0,25 литр деп алдым. Муну силер физика факультетинде өткөрсүңөр. Андан ары уланталы эми формулага келелик. С астыңкы формулада айттым да, мен муну артка кетейинчи. Бул жерде С малярдык концентрация. Маселе шартында ушуну таптыла дадык. Суроо бергиси болот. А бизге В белгилүү экен. Азыр 250 миңге көбөйтүп литр кылып алдык. А бизге белгисиз мына моль болот. А мольду кантип табабыз? Мен азыр кайткан форма менен табабыз. Массаны молекулалык массага бөлүп коебуз. Муну өткөн сабактагы зачетте дагы көргөнсүңөр. Астыңкы сабактарда мен аны өткөм. Анда азыр ушул формула менен табалы, мынакей биринчиси, экинчисин таптык, үчүнчүсүн каралы. 28 грамм масса маселенин шартында берилген. Аны бөлдүк 56 грамм молго. 56 деген молекулалык масса. Азыр айтып өттүм массада. Мынакей 56 деген молекулалык массанын бирдиги болбойт. А эм десек, эмди табыш үчүн мына астыда да айткан, азыр диана үчүн дагы ошол айтабыз. Масса бөлүнгө моль деген формуланы өткөнбүз. Массаны грамм, мольду моль. Затын сандыкта моль, ошон үчүн грамм моль болуп аткан ушул. Мына 56 грамм моль. Эми грамм менен грамм кыскарып кетет, албетте моль калат, ошон үчүн 0,5 моль деп муну таап алабыз. Бул формулалардын баардыгын кайра кайталагыла эгер унутпасаңар. Азыр эми биздин негизги суроочубузга келдик. Малярдуулугун аныктагыла деген бизде. Малярдуулук М. Силер эми алмаштырбагыла. Бул жерде М турат, анан тиякта да М турат. Мисалы малярдык концентрацияны табыш үчүн деле муну мына буга бөлүп атабыз. Же болбосо малярдуулукту табыш үчүн деле мына заттын санын көлөмгө бөлүп атабыз. Бул жердеги М менен бул жердеги Мдин айырмасы бар. Мен азыр гук менен белгилейм. Мына мольду таап аткандагы М менен малярдуулуктун айырмасы бар. Бул жерде моль бөлүнгөн литр, а бул жерде болсо масса бөлүнгөн моль. Үлкөн айырмасы бар. Эми азыр мынакей эми ордуна коелу. Бул жерде С барабар мына формада мольду тапканбыз 0,5 моль. Көлөмдү жана эсептедик. Миллилитр менен албайбыз, литр менен алабыз дедим. Ошондуктан 250нү 1000 миллилитрге көбөйтүп литр кылып алдык. Формулага дайыма литрин коебуз. Анда мынакей моль литр, бирдиги моль литр чыгат малярд концентрациянын. Же болбосо азыркы биз айткандай 2 малярду деп айта берсек болот. Малярд концентрация же малярдуулук экөө синоним. Силерге суроодо же малярдуулук, же малярд концентрация деп келет. Демек жообу мынакей А'сы экен. Бирди мен чыгарып бердим. Кара эми экинчи суроого мен силерге убакыт берейин. Силер дептериңерди ачып курчкаңарды алгыла дагы. Менин астыңкы айткан формуларымды эске салгыла. Мен силерге жардам бериш үчүн бул жерге жазып турам. Чыгарып баштагыла. Эмнеден баштайт элеңер? Эртменин көлөмүн аныкташ үчүн малярдык концентрацияда биз масса бөлүнгөн В деген формула бар. Андан сырткары бизде 8 грамм болот. Масса бөлүнүптүр. Анда мольду табыш үчүн массаны
Molekulalık massağa bölüyoruz. Şu formanı buldum bula. Ha, gülümdü tavuştum da bu formadan. Gülüm, bara var, mol bölüm gün, sını buldum kısmı. Hani özünü çarp görülüyor bu cırda olsa, emde olsa, bu emde tavuş için natriye açtım, molekulalık massasını sitlet basma. Uşul sandı buldum sonra. A massa olsa en bolsun da ki 8 gram var eken. Bizler bu 30 sekund vaqt berek. Kimdiki qaysi javob chiqsa aytsanglar. Az chiqdi. Ana variantlar var mı? Elli mili bulgayı mı? Ası mı? Ağa. Kana hem cüyük durun görüyle. Barlarla çıkar baştanlar boş gerek. Hazır men molekulalık masasını birinci sunuşlarım. Daima masaya çağırıda molekulalık konsentrasyon olup değil. Bütün masaya çağırıda molekulalık masasını birinci sunuşlarım. Boş verdim. Bu жерден bir лизат жөнүндө сөз болот да, натрий аш жөнүндө эле ушул затты эрте адат. Ошондуктан анын молекулалык массасын эсептейсиңер. Таблицаны кармап аласыңар. Натрий 2,3 терек дегенде кычкыл дептик терек дегенде 16, суу дептиги 1 бар мусумур бир чыгат. Бул май нерсе. Экинчи этап. Туура мольду биринчи таап алышыбыз керек. Мольду тапмайынча эч качан молекулалык концентрацияны таба албайбыз. Анткени аныктамада молекулалык концентрация 1 литрдеги ээрген заттын саны деп айтылат. Азаттын саны мол. Ошон үчүн мол барабар масса бөлүнгөн эм табасыңар дагы, мекен 12 мол деп табасыңар. Андан кийин көлөмдү табышыңар керек. Бул жерде маселенин шарты, мына астында айтып атат, көлөмүн аныктагыла деп. Көлөмдү аныкташ үчүн азыркы формуланы колдоносуңар. Ошондо 0,105 литр чыгат экен. А бизде жоопту карасаңар, литр жок болот пайбы? Бүт бар деген абсолюттун баары миллилитр, миллилитр, миллилитр деп атат. Ушундай жүрдө силер аны эскерсинче литрди миллилитрге айландырып коюлат. Анчын кайрылы миңге көрүтүп коюсуңар. Миллилитрди литрге айландырганда миңге бөлөсүңөр. А тескерсинче литрди миллилитрге айландырганда миңге көрүтөсүңөр. Ошондо мына 50 миллилитр чыкты. Жоопту иштеп көрсөңөр канча кайсы экен? Аз экен, э? Мына эң эле жөнөкөй карап, болгону эки эле формула. Анан молекулалык масса катышат. Өтөрдө эле көп кадамдар жок. Ошондуктан формуланы эсиңерге сактап, кийин ОРТ-га алтынтанга барардын астында мен силерге бүт ушул азыр кандай этап менен өтүп атсам сабактарды, ошондой этап менен эле дептериңерди ачып кайталап эске салып коебуз. Ушул 2 күн калганда, 5 күн калганда баардык башынан аягына чейин. Ошондуктан конспектине абдан жакшы жазгыла. Түстүү ручкалар менен, ирээти менен формулалар үчүн өзүнчө бир страница ачып койсоңор да болот. Бирдин артынан бирин тизгенге. Өткөн сабактагы 9 сабак өткөндө мен башка формулаларды өткөм. Авогадро саны, Авогадро закону, Авогадро законунун биринчи, экинчи кортундусу дегендер өзүнчө болсун. Башка страницада. Азыр болсо мен эртмелерди өтүп атканда эртменин жалпы массасын табуу дей эле молекулярдык концентрация деген бул башка раздел. Ошон үчүн бири бирине аралаштырбагыла дагы ортосуна граница коюп өзүнчө койгула. Кийин кайталай этабында ушунун баардыгын эске салып койсоңор болду. Калганын болсо түшүнөсүңөр, иштеп алып кете аласыңар да. Андан ары кеттик, азыр үчүнчү маселени чыгарабыз. Үчүнчү маселеде бир өзгөчөлүк бар. Мен силерге тыгыздык жөнүндө өткөн жокмун. Тыгыздык жөнүндө маселени салып койдум. Эң акыркы бүгүнкү сабак бул дагы. Тыгыздыкты мен мындай эле түшүндүрөм. Көптөрү убакыт кетпейт, ошон үчүн официалдуу сабактын зарылдыгы жок. Тыгыздык кайсы тамга менен белгиленет? Физикада.
Туура. Ро тамгасы менен белгиленет. Эми мына жогору жагын жасатам ро. А роду табыш үчүн силер физикада кайсы деме массаны табыш үчүн кайсы форманы өттүңөр эле эстеп көргөчү? Эртменин жалпы массасын табыш үчүн эгерде тыгыздыгы белгилүү болсо, анда кантип эсептечилет? Мына эртменин жалпы массасы масса өзү физикада деле химияда деле М. Бул масса. Ра эртменин массасын табыш үчүн Ро'nu V'ga köbөйтөбүз. Мына бул формула физикада да бар, химияда да бар. Тыгыздык бул 1.2 грамм миллилитрди көргөндө эле силер түшүнөсүңөр, а. Ро'nu табыш үчүн мен астына жазайынчы, мына Ро барабар. Бул жерде бирдигиге грамм турат, ага миллилитр турат. Демек, өлчөк сызыктын үстүндө грамм үстүнө жазылат экен. А в болсо астына жазылат экен. Анткени ошон үчүн грамм миллилитр болуп атат. Мына массаныкы грамм, көлөмдүгү миллилитр. Ошон үчүн бирдик грамм миллилитр. Формуланы ушинтип эле өзүңөр чыгарып коюшуңар керек. Тыгыздыгы дегенде эле а тыгыздык ро барабар масса бөлүнгөн в деп. Мына мул формуланы силер жатка билгиле. Эми мен силерге эске салып коеюн. Жалпы массаны табуунун биринчи формуласы мына мен өткөндө да өткөм. А азыр мен үчүнчүсүн өтүп атам. Эң биринчи сабакта жалпы массаны табыш үчүн, эмди табыш үчүн М1 плюс М2 деп өткөнбүз. Эрген затты эриткичке кошуп коебуз дегенбиз. Экинчи форманы өтүп атканда мынакей массалык үлүштү табыш үчүн жалпы массаны эсептегенде эрген заттын массасын М1ди массалык үлүшкө бөлүп 100'ke öğütüp olsanız dağı mına jalp massan talga olu. Mına bu birinci olsun. Şunu jasa olasın ar. Bu ikinci olsun. Bunu ilk önü ötken sağlık ötkönmüş. Ama ona bugün ben üçüncüsünü ötü adam. Demek sizler masanın şartını okutkanda katsent jönünde deli batsa anda mına bu ikincini oldan şuan gerek. Anan jok jönünde ergen zat jana erkiş jönünde söz bolatsa anda birincini oldan şuan gerek. Эгер де тыгыздык жөнүндө сөз болот болсо, анда үчүнчүнү колдонсоңор болот. Мына мен силерге эртменин жалпы массанын табуунун үчүнчү акыркы формуласын бердим. Мындан ары буларды адаштырбай чыгарууда туура колдонгонго машык кылам. Ар кандай маселелер керек, мен астыда да тесттерде да мүмкүн болушунча даярдайм силердин даярдан ар кандай уктага текшериш үчүн. Эми кеттик. Дагы эле натрий ашчүнү сөз болуп аткандыктан анын молекулалык массасын коюп коелу. 40. Буларды эми жатка белгиле. Эргичтик таблицасын ачып өткөн сабакта да айткам жана сульфат карбонаттардын тушуна коюла депчи. Ошол сыяктуу эле натрий аштыкы 40, кальций аштыкы мынча, H2SO4 98 деп ушуларды найзис билишиңер керек. Кийин убактыңар эконом болот. Андан кийин мына формуланы коелу. 1.2 грамм миллилитрди 200 миллилитрге көбөйтсөк, миллилитр менен миллилитр кыскарат. Көрдүңөр, бул жерге келгенде формуладан миллилитрди алдык. А мен жана айткам силерге, эгерде малярдык концентрация жөнүндө сурап атса, анда малярдык концентрацияда заттын санын көлөмгө катыш мол форма менен колдоно турган болсоңор, мунун бирдиги моль литр болуп аткандыктан бул жерге дайыма литрди аласыңар деген. Миллилитрди миңге бөлүп жиберип литр кыла аласыңар деген. Ал эми тыгыздыкта тескерисинче. Анткени мунун бирдиги грамм миллилитр болуп аткандыктан дайыма эле силер миллилитрге айландырып аласыңар. Эгерде литр боюнча турса. Андан кийин кеттик. Бул жерде 0.6 моль. Аны 40га көбөйтсөңөр 24 чыгат экен. А 0.6-ны каяктан таап алдык? Маселенин шартында берилген. Анан кийин эң артында мынакей мен айткан жанагы формула менен V процент барабар массалык үлүштү тапканда V процент массалык үлүштүкүн анан 10 деп таап аласыңар да жообу АС деп көрсөтсө. Көрдүңөрбү? Биз силер менен биринчи сабактан бери өтүп аткан формулаларды дагы колдондук. Ошонун ичинен дагы бир жаңы формула бүгүн Ро көбөйтүлгөн В деген менен тааныштык. Бул маселени өтө татаал болдуңуз керек силерге. Мынчалык татаал маселелер келбейт. Мына жөнөкөй сандар менен келет. Булар боюнча көнүп иштеп атканда да мен астыда айтам. Азыр 4-маселени карайлы. Биз эми астыңкы 3 маселе
bir lezzet çönde söz buldum. Zat degen söz zatın sanı. A bu yerde yön dör çönde söz bulup. Sıronu okusanlar 18 mol yön sündüden. Demek yön gol gömül kuruşanlar gereken. Hazır emeğe ben serge bağıt bölmeyi durayım. Özün gördüm variantınlar benen oylap kürgülüşü. Ana, kim kanda ilandı? Çoğu kaysa oldu sizler koyunca. Kaysa oldu çoğu? Natriye kez bu. Vası. Vası. Natriye kez bu. Азыр эми бул жерде карап көрсөңөр 0,2 мольду сууда эриткенде эритмеде 0,8 моль йон түшүндү. 0,8 деген сөздү көргөндө элесиңер, а 0,2нин 0,8ти 0,2 бөлсөңөр 0,4 болот, туурабы? Демек 0,4 деген сөз 4 моль йону бар дегенди түшүндүрөт. А 4 моль кайсысында болушу мүмкүн? Бул жерде атомдордун санын санабызчы, канча атом бар? Alüminyden kaçın? Burada alüminyden 1, klordan 3. Bu yerde 4 atom duran. Demek 4 mol. 4 mol yon var. Bu yerde kalsiyden 1, nitrattan kaçın duran? 6. 3 deyken de albağla, alkışkıl dekken. Nitrat. Nitrat hep çoğu olasınlar. Nitrattan kaçın duran? Na, 2 duran. 2 duran. 2 nimrge koştuğun var 3. Demek bu 3 ile mol yondu paydanlar. Bu çı? Natriden 3 sistem 1. Bu da 3 mol yondu paydanlar. Akıl kısa çı? Magnin 1, bol 2. Bu da 3 mol yondu paydanlar. Görün var, bizge 0,8 mol yon tüsündü de. 0,2 mol don çı? 0,8'de 0,2'ye bölsün 0,4. 0,4 boluşu için demek 4 mol de yon aslında tıratta. Eğer de logika menen karaytırman olsun var, o ortada. Ушундай эле табышыңар керек. Эми чыгартайын дейли. Алтын тамга көбүнчө мен айтам чыгарыш керек деп. Жобу аасы экен, туура. Мына тийнеме түштүм. Сууда эриген бул ионго ажырайт. Эң биринчи түшүнүк ушул. Бул анткени электролит да сууда эригенде ионго ажырайт. Эмнеге ажырайт? Алюминийдин катионуна жана хлордун анионуна. Бул жерде силер 9-чу класс тесттегиле алюминийдин валенттүүлүгү 3. Заряды да 3. Бирок 1 эле мол. А хлор болсо валенттүүлүгү 1. Ошон үчүн мынакей заряды 1 болду. 1 мес болду. Бирок 3 деген сан мунун коэффициенти болуп калгандыктан маасына коюп атабыз. Санаганда 1ге 3ти кошсо 4 мол болду. Бул молекуланын саны 1 болуп аткандыктан мына 1 мол алюминийден хлоридди ионго ажыраганда сууда эригенде 4 mol yonga ajrayıp ken. A maselen şartında 0,2 moldo kanca da adam? 0,2 moldo x dedik dağı. A mına kei çağır adamız ya. 1 moldo 4 bolsa bu aslında aldık. 0,2 moldo x para var. 0,8 deyip çasa olup ken. Demek joğu A. Da en cünükü joğu menen çağır onu men sonuçta koydum. Uşunda ayrılıp aslında maselenlerin bağdığın çağırganğa hareket koyula. Men az büt barın dayarda vermeyim. Kişine biraz жардам берем дагы, анан калгандарын силерге үйгө берем, силер чыгарып мага кайра жообун саласыңар, э? Азыр мына 4-тү чыгардык, эми 5-ти карап көрөлү. Жооп аасы дейт. Аны эми силер өзүңөр иштеп көрүлөчү. Мен урчуканарды алгыла 1 мүнөт убакыт берем. Биринчи ионго ажыраткылай, э? Азыркы алюминийди жанагы тузу менен ажыратпадым, ошондой эле жазып алып ионго ажыраткыла. Айдай, айта берчи. Эмне деп жаздым? Жазганымды окуй бер.
Of, gırgır çizilirken dayıldı. Kantik oku çıkardım. Buna ben artıfa getim. Sizler mum dağılasın hatta. Misal ben hazır alimni dikin jaskandan da alimni xlor 3 alimni dikin kationuna jına xlordun anionuna ajırady. Je tağıra aytqanda alimni 3 plus kationu 3 xlor minus anionuna ajırady. Sizler de uşunda ajırattılar mı? Buna ki ajırashına köngülüm. Kemirden 3 деген зарядды койдум, анткени валенттүүлүк үч. Бирок астына коэффициент 2 деп койдум. Эмне үчүн? 2 деген атомдун саны. Мына бул жерде 2ни бияка койдук. А 3 деген каяктан келип атат? Алардын валенттүүлүгү. Мына бул сыртында 3 деген сан, анын валенттүүлүгү. Темирде ошон үчүн 3ти койдум, э? Андай эле SO4 деп турат. SO4 2 валенттүү. Ошон үчүн мынакей 2 валенттүү болгон үчүн бул жерге 2 койулуп атат. Аны заряды кылып койдук. 2 немисте. А 3 деген сыртындагы сан анын саны. Бул темирде валентти 3 болуп аткандыктан 3 мол сульфат туура келет. Эми баарын кошсок 2ге 3ти кошсок 5 мол болот, э? Ионго туура ажыратсаңар эсебине туура болот. Андан кийин бул жерде көлөмдү литрге айландырып алдык. Мынакей эң аягында литрди молго көбөйтсөк жалпы моль чыгат экен. 1.5 моль чыкты. А 1.5 моль 5 мольдо түшсө, 1 моль 5 мольдо түшсө, маселен шартында айтып атпайбы? Мынакей 1 моль деген болду. 1 моль же болсо 1 молекула деп туура айта бересиңер. 1 молекула же 1 моль темирдин сульфаты ионго ажыраганда 5 моль ион пайда болот экен. Силер кылсыңар. Маселен шартында 1.5 берилип, ошондо x дегенде таап койсуңар. Жообу 7.5 экен. Конспектте жазганда мунун баарын ирет деп жазып, кайра-кайра түшүнбөй калсаңар кайталагыла. Такыр эле түшүнбөсөңөр кайра суроолорду да берсеңер болот. Оформление алып жазасыңар, э? Эми азыр кийинкисин карайлы. Кийинкисин мен чыгарыштарын даярдап силерге көрсөтүп койдум. Бул жерде жогорудан айырмасы кристалла кетирет экен. Жөн эле жесин сульфат эмес, аны кристалла кетирет экен. Кристалла кетирет сууда жакшы жес көп болосу. Андан 4 мл кетмеде жестин өлөн концентрациясын канча болот аныктагыла депти. Көрүңөр, биринчи баары молекула массасын эсептешибиз керек. Биринчини карасаңар, экинчиси эле өткөн саатты эсептегенбиз. Экинчи көлөмдү 400 мл'ді 1000-ге бөліп жаңағындай мен айтқанда литрге айландырып алдық. Андан кейін мольді таптық. Ең аяғында малярды концентрацияның формасына алып қойдық. Бұл еми қадамдар ең жөнекей қадамдар. Шаг менен жасалып тұрған қадамдар. Бұлардың барлығын жазып аласыңар. Жобу демек асы кеп. Азыр жетіні беріп көрейін. Жетінікі мұндай екен. Біздің уақытымыз аз қалғанда байланысты мен мұнда шығарып берейін. Бул жерде крестик ыкмасын колдонсоңор болот, математикалык ыкма. Биринчи эртменин малярдык көлөмү анан малярдык массасы анан көлөмү деп турат. Анан экинчилик деп турат. Бул жерде үчөө белгилүү, бирөө гана белгисиз болгон учурда тигине эм бир белгисиз экен. Анда эм эки менен в экини көбөйтүп в бирге бөлүп жиберебиз. Анткени эм бир белгисиз болуп аткандыктан в бирге бөлүп жибересиз. Бул закондо деле силер математика физикада колдонуп жүрөсүңөр. Ушундай бирөө эле белгисиздик болуп калган үчөө бирдей болгон учурда ушундай ыкманы колдонгула. Анан ордуна коюп туруп эле сандар менен чыгарып койсоңор болот. Жообу асы чыгат. Эң жөнөкөй ыкма. Кайсы форма болбосун мейли дайым эле ушул миллилитр менен малярдык көлөм жөнүндө эле эмес, бардыгы учурда эле ушундай кылып чыгарсаңар болот экен. Сегизинчини карайлы. Сегизинчиде ион алмашуу реакциясын билбесеңер, реакциянын чыгарышыңар оор болот. Ошондуктан бул сегизинчини мына мен көрсөтүп берейин. Жооп асы экен. Кантип чыкты? Биринчи литрге айландырып алдык. Андан кийин мынакей ионго ажыраттык. Магнийдин нитратын. Бул жерде эки башка түс болуп атпайбы? Магнийдин нитраты башка, алюминий нитраты башка. Мен көп түс менен атай берип атам, азыр только магний нитраты жөнүндө сөз болуп атат. Магний NO3 эки жолу.
Litrin tabi alandan giyin sizler molün tabasını var. 0.4 olup. Aram tinglemeni azalatıp durup tinleme boyunca hesap dönüşürsünüz. Magni nitratta magni ekvivalentti. Şöyle çünkü magni 2 plus NO3 minus 4 durup aslında koeficient 2 oldu. Bizki aslında koeficient değil magni bir suçu mol sanda. Andan giyin bunu magni tabi aldık. En proporsiyon tutup tapkanda 18 mol çıktı. Ömür ve ben proporsiyonu tinglemeye karata durmuştum. Tinglemede bir molekul acırağında 2 mol nitrat payda oldu. Aslında meselelerde biz bağırın boşaltmadık bile. Mesela magnetin aslında 1 olsa, bunun aslında 2 olsa da boşaltmamışsa, hazır anın gereği yok demişken. Boşunun gereği yok. Türkiye nitratlıkın kadar soruatlandıktan 2 ile aldı. Kaç çıkarttan da 2 denen sanmış önce oldu. Şunu da ele alıp 2'nin çıkarası. Alüminyum nitratın daha ile bölüm litre kaynandıralarız. Molun tağıp durup, tinlemeni iyon gazla tağız. 3 mol gün. Yağda 2 olsa, biz kimde gerekli sanışı da. Biz nitrat desekte odası. Şöyle bu cırda 2 mol nitrat. Abi cırda olsa, nitrat 3 mol. Türkiye nitrat kağına basın bir sesin var. Başka iyon darken sürağın yok. Anam 0.9 tek tağıp olsun. Buna ilk önüme sarmının üstü cüren deyilip koydum. Anam litrede litrede koşup durup, diye moldu molgu ayırmalıp durup anan formülü alındı. En ayağında cuğu, ağası, çırpı 3.14 manatıdır. Gördüğünüz gibi eğer de şunda 2 yerine verilip kalsa 2 başka hesap değiller. Mesleğe hatayı gök tüsümüne yani kızıl tüsümüne 2 başka hesap ederdim. Olgun şartlarını unutmakla. Daima formülün ayağına çeyin bakacaklar. Mililitre'de litre kaylandı aldılar. Birinci. İkinci mol çok olsa mol gözüne tağıp başlamadı. Yine 0.4 mol, 0.3 mol. Formadan mesele şartla oku atkandına kararsın var. Mol var mı? Çok mu? Çok olsa mol gözüne de tağıp başlamadı. Ama en ayağında tinglemeni tuğra caskıla, bu kayetsen 3, 2 degenlerde tuğra koyula, valentinin bir sene önce kata getiriyorsun. Ama cintikten başka tüsünü değil koydum. Uşul kadamlardı istep kalgıla, durup giyimini var.